Кызыбызды Москвага тай эжесиникине жөнөтөлү жардамга. Кичине болсо да иштеп келсин. Москвагабы? Мейли. Бизге кредит жапканга да жардам болот. Сүйлөшөлү. Ата, апа, мен келдим. Ой кызым, келдиң бе? Заматым. Заматым. Окууларың жакшы? Ооба, жакшы. 2 айдан кийин мени грант менен Европага жөнөткөн жатышат. Ой, Европаны эмне кыласың? Москвага эле барып иштеп келчи кызым. Быйылчы эптеп тай эжеңдерге барып Москвада иштеп кел. А окуңду бул жерден жээңизге айтып, тыйын тыпыр берип бүтүрүп турабыз. Кредит да төлөш керек. Анын үстүнө атаңды жумушу да болбой жатат. Көрүп атасың го. Мен 1 жылдан кийин окуум бүтмөкмүн да. Келип деле уланта бересиң кызым. Анда 1 жылга академия алып кетейин. Жок. Жок кызым. Убакытты өткөрбөй. Мен ошо жээниме дайындап коем, сенин окууңду уланта берет. Макулбу? Сен кийин келгенде кадимкидей окууңду улантып бүтүрө бересиң. Макулбу? Макул. Жээним, кандай иштериң жакшыбы? Жакшы тага, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Жээним, эми азыр заман жаштардыкы. Кызымды Москвага жөнөттүм. Силерди окуйт да. Эми ошо жээнимди сен өзүң бүтүрүп, окуусун аягына чыгарып кой. Эми тууганчылык эмне, сенин жардамың ушул болсун эми. Ой, Азамат кызым. Ой, кызым. Кандай иштер? Ой, кызым. Келдиң бе? Ой, Азаматым, мен. Кызым келген турбайбы? Кандай келдиң? Жакшы, келип алдым, жакшы. Азаматым. Тай эжеңдер жакшы жүрүшөбү? Ооба, жакшы жүрүшөт. Сиздерге салам айтты. Саламатта болсун. Жакшы, кызым. Кана, о мен кызыбыз келди. Кудайым ушундай тынчылык, аманчылык, үйүбүздө тынчылык болсун, Аллаху акбар. Жакшы келипсиң, кызым. Сенин окууларыңды жээниме айтып, баарын табыштап койгонбуз. Эми барып сени окугун. Макул? Жарайт, кызым. Чайдан коем. Саламатсызбы, мага справка керек эле. Саламатчылык, фамилияңыз ким? Кымбатбекова. Кымбатбекова, сиз тилекке каршы окуудан четтетилдиңиз. Ата, апа. Бирөөгө акча сунуштап, бирөөнү да келечегин балта чабабыз. Бир аз күтө туруңуздар. Мен буйруса кийинки жылы окуумду кызыл диплом менен бүтүп, өз кесибим менен Кыргызстанда эле иштеп, сиздерге да жардам берем.